Азыркы учурдагы көпчүлүк турак жай кооперативдеринин эч бири эч качан өз убадасын, өзүнүн пайшиктерин же катышуучуларынын астында убадасын аткара албайт. Эч качан. Көпчүлүгүн астында убадасын аткара албайт. Эмнеге? Түшүндүрүп берейин, бул проблема схемасында. Мисалы үчүн, бир адам батир алуу үчүн акчасын көтөрүп келет. Жана үч адам батир алуу үчүн акчасын көтөрүп келет, бирок үчөөсү албайт, бирөөсү алат. Үчөөсү акчасын берет дагы, убадан алган бойдон келечекте батир аласың деген убадан алышат жана очередке нөбөткө турушат. Өз нөбөтүн күтүшөт. 10 адам квартира алыш үчүн 10 адам акчасын алып келет жана 30 адам акчасын алып келет. 10 адам батирди алат, 30 адам очередке турат. 100 адам алыш үчүн 100 адам алып келет, 300 адам алып келет. 300 адам очередке турат, батир албайт, 100 адам батирлүү болот. 1000 адам алуу үчүн 3000 адам очередте күтүп турат акчасын берген бойдон, э? Ал эми 10000 адам алыш үчүн 30000 адам очередте нөбөттө турушат. Бул адамдар 3000 адам, мисалы үчүн 30000 адам өз батирин алуу үчүн алар 9000 же 90000 адам катышуучу болуп келүү керек болот. Ушул учурда, ушул мезгилде де 3000 же 90000 адам күтүп турганда, ушул жерде чоң проблемалар башталат. Адамдар көп убакыт күтө албайт, ал эми жаңы адамдар барган сайын аз келе башташат. Себеби дегенде, экономикада эффект насыщения деген нерсе бар. Адамдар барып-барып уже келбей калышат. Кардар катары. Эмнеге дегенде, элдин баарына эле батир керек эмес. Кимдир бирөөнүн батири бар, кимдир бирөөнүн батир алган азыр мүмкүнчүлүгү жок, же каалоосу жок, же муктаждыгы жок. Балдары кичинекей, мүмкүнчүлүгү жок жана башка. Кимдир бирөө ушул схемада батир алгысы келет. Келбейт. Кимдир бирөө батир алганы муктаждыгы такыр жок. Ошол себептен барган сайын батир алам дегендердин саны азая баштады дагы жаңы катышуучулар келбей баштайт. Ошол мезгилде адамдар күтүп-күтүп тажап-тажап акчасын берген бойдон жолдошу урушуп жана башка болуп адамдар органдарга жаза баштайт. Сураныч, мен акчамды кайтарып бериңиз деп. Турак жай кооперативи акчаны кайтарып бере албайт, анткени дегенде алды алгачкы башында келген 10000 же болбосо 1000 адамга батир алып берип койду. Ал эми 1000 адам же 10000 адам ал батирин 1 жылда төлөйм кутулам деп алган эмес, ал 5 жыл же 10 жылга алган болот. 5 жыл 10 жылда ал кутулгуча 5 жыл 10 жыл эч ким аны күтүп отурганы даяр эмес. Жана бир адам эч качан 3 адамдын акчасын кайтарып бере албайт, э? Демек ушул себептен жанагы арттагы кийин келген 3000 же 30000 адам акчасын берген бойдон кур калышат дагы турак жай кооперативи ал убадасын аткара албай калат. Ал өзгөчө бул биз сыяктуу Кыргызстан кичинекей мамлекеттерде бул чоң проблема. Тез бат жаралат. Жана бул эффект насыщения базар толуп калды деген нерсе бат болот. Кичинекей мамлекеттерде. Россия сыяктуу чоң мамлекеттерде да бул болот, бирок кечирээк болот, э? Чоң мамлекет чоң базар болгондуктан. Бирок баары бир бул нерсе акыр аягы болот. Бул пирамида, каржы пирамидасынын схемасы менен түзүлгөндүктөн ушул проблема болот. Каржы пирамидада мындай адам акчасын берет, бирок колунда эч кандай керектүү продукция албайт, убада алат. Ошол себептен утулуп калган адамдар болот. Тармактык маркетингде болсо адам акчасын берди, колуна товар алды, ал эч нерсени күтпөйт, ал убада алган жок, ал дароо акча мамилеси бүттү.